Акбулак айылы Каракол шаарынан 40 чакырым алыс жайгашкан. Элетелүү үчүн таза суу чечилбеген чоң маселеге айланып, жергиликтүү калк арыктын суусун пайдаланып келген. Айылдыктардын өзгөчө балдардын таза сууга болгон муктаждыгын мектеп директору Арстан Алым Момубаев чечип бере алды. Ал өз долбоорун ишке ашыруу үчүн 2 жыл каражатты издеп кантип тапты? Каршысы материалында. Акбулак айылында эзели таза суу чыккан эмес. Эми болсо бул кичинекей бөлмөнүн ичиндеги скважина менен ушул жерден гана 138 метр тереңдиктен суу чыгарылат. Күнүнө 1 саатка иштеген насостун жардамы менен суу сактагычка таза суу толтуруп алууга болот. Күнүнө кача кетебиз? Бир тоннадан 2 тонна суу. Мектептин суусун жергиликтүү калк дагы пайдаланат. Азыр Акбулакта 3000ге жакын адам жашайт. Мектепте балдарга ысык тамак берүү ыкмасын киргизүү үчүн негизги шарт таза суу болгон. Мунун арты менен айыл эли дагы таза суу менен камсыз болду. Бул үчүн мектеп директору 2 жыл каражат издеди. Жалпы 1 300 000 сомго жакын ошол мектептин артынан буровать этилип, мектепке суу киргизди. Арыктагы сууну ичкен акбулактыктар ар кандай ооруларга кабылчу. Маселен, өткөн жылы сары оорусу чыгып, мектептин жарымы жабыркады. Ысык суу түгүл таза суу балдардын түшүнө да кирчү эмес. Кол болсо күндө бир мал жуулса жуулду, жуулбаса жок эле. Эми минтип тамак алдында сөзсүз колду жууп келүү катуу талап. Балдар үчүн бул гана эмес, мектептин менюсу дагы жаңылык болду. Гүрүч каша, тару каша, гречка каша, борщ, сорпо. Мектепте 15 түрдүү тамак жасалат. Ар жумада балдарды ар башка тамак менен кызыктырып, табитин ачуу башкы максат. Мектепте жалпы 476 окуучу бар болсо, алардын 193 ысык тамак менен камсыздалган. Салат батка биз курсат жок болчу, анткени таза суу жок, биз аларды кылачу эмеспиз. Аз таза суу кирип, баардыгы бүт тамактардын баары кирип атат. Чындыгында балдар эртең менен тамак жесе жеп, жебесе жок мектепке ачкарын келе берет. Анда оюнун баары курсакта болот эмеспи? Ал эми мектепте ысык тамак берсе, анда сабактарды кунт коюп угуп, көңүлүнүн баары китеп да болот. Проект этот уже идет 2 года. Биздин долбоор 2 жыл ичинде 261 мектептин окуучуларын ысык тамак менен камсыздай алды. Биз иштеп чыккан модель натыйжалуу болгондуктан тажрыйбабызды Кыргызстандын башка мектептери өз алдынча колдоно баштады. Суусу жок Акбулакка суу өткөрүп, мектепте борбордогудай шарт түзүп, балдарга ысык тамак берип, 3000 калкы бар айылга бала бакча дагы ачып берген мектеп директорунун ишин көрүп, кааласа колдон баары келет экен дейсиң. Демек шарты жок мектептерде билим сапатын жакшыртуу жана балдардын каалоосун арттыруу үчүн мүмкүнчүлүк түзүүгө жол табууларына көзүбүз жетти. Ширина Санакунова, Нурсултан Толубай уулу, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.